Расул мырза, айтсаңыз, региондордо ушул ысык тамактануу, балдардын ысык мектептеги ысык тамактануусу системасы кантип коюлган? Мисал катары бир районду алып айтып берсеңиздер, системасы кантип иштейт? Же ал жерде орун басарыңардан бирөө айтып бере алабы, кто курирует этот вопрос? К сожалению, сегодня Вы только финансовый жактараны келтирсиз. за министерство только я один. Сураныч анда ошол маселе боюнча маалымат берип коесуздар да? Да, пояснительный записка передам. Токтомду колдойм, бирок бул сиз эмес, буну деген финансы, каржы министрликтен жибекайым сиз отурасыз, бир нече жолу комитеттен көтөргөн. Сиз ой пикириңиз кандай? 1 миллиард 700 миллион керек деп биз сүйлөшкөнбүз да. Кандай болот атат азыр? Bir жылда 1 миллиард 700 миллион. Ушул суммабы? 24-жылдын бюджетине карай издеп атабыз азыр. Канча, ошондо канча каражат? Ушул 7ден 20 сомго чейин чыгарсак? Азыркы бүгүнкү контингенттерди эсептегенде общий ошол тамак ашка миллиард 800 деп эсептелинип атат. Анын ичинен кошумча болгондо миллиард 200 деп. Жана бирок бага билесиздер, сентябрь айында контингенттер биз прогноздогондон да 2 эсе көп болот. Ал сумма андан да көп болушу мүмкүн. Биз азыр тактап ошол контингенттер именно канча болот экен. Ошондо 1 жылда 2 миллиардга чейин мектептеги балдар бүт Кыргызстан боюнча 1-чи класстан канчанчы класска чейин? 4-чү класска чейин. Бирок бул жерде жана айтып кетпедиби, Бишкек боюнча, шаар боюнча Бишкек баягы өзлөрү образование билесиздер, алардын бюджетинде да ал дагы маселе бар. Алар дагы баягы отказ кылып келатат образование алдан. 23-жылдан баштап биз 6 жыл ичинде ушул республикалык бюджетке билим берүү сферасын өзүбүзгө алабыз деген маселе бар да. Анын ичинен да чекесинен алып келишибиз керек. Анан баягы сразу эле если в полном объеме, если город Бишкек отказ кылса, анда аябай эле чоң маселе болуп калышы мүмкүн да бул жерде. Мен ойлойм, каржы министрлиги, биздин өкмөт башчыбыз, президентибиз бул маселеге көңүл буруш керек. Анткени деген 45-жылга чейин акыркы Нацстатком перепись населения кылгандан кийин ушул маалыматты урматтуу төраган орун басарлары июнда бул маалымат ачыкка чыгат. Биздин кыргыз мамлекетибиздин жарандарыбыздын саны өзгөчө жаш муундардын, балдардын саны 45-жылга чейин сан көбөйөт, азайбайт. Анан тамактануу маселесинде каржы маселесин көтөрүш керек. 2 миллиардка чейин чыгарып туруп, кайра августта мына 23-кө чейин узартып берип атпайбызбы? Кайра сентябрда каражат жок деп келбеш керек да. Башка жеринен кыскартса дагы ысык тамактанууга жибекай, мен сизди түшүнөм, бул сиздин баш ооруңуз деп айтканыңыз менен буну үстү жактан чечишет. Бирок мен Акылбек Үсенбековичке, президент Садыр Нуркожоевичке кайрылат элем да. Келечек муундардын акыл эси, дене тарбиясы, ден соолугуна көңүл бурам деген жетекчилер 2 миллиард 1 жылда балдар үчүн таап беришет. Алмаз Акунжанович, эгер келечек муунга капа көрбөсөк, 2 миллиардты башка жака биз антсе эле мына бюджет комитетинен 100 миллион деп канча каражат кетип атат. Көбү ДСП менен өтүп атат, жабык маселеде өтүп атат. Бирок 2 миллиард мен ойлойм биз таба алабыз. Тияк бияктарды караштырып, экономия боло турган жерде караштырып, бирок тамак жагынан экономия болбош керек деп эсептейм. Урматтуу жетекчилерге да мен президентибизге дагы анан өкмөт башчыбызга кайрылат элем. Экономия любой башка жерден, бирок тамактануу маселесине биз каражат таап бериш керекпиз. Эртеңки күнү бул муундардын акыл эси үйдө эси мындай мүмкүнчүлүгү жок болсо, тем более сборлорду токтотуп атабыз. Каражаттарды ата эненин баары эми конечно көңүлдөрүн буруп туруп атабыз, бирок бул жерден каражатты таап беребиз деп мен эсептейм. Анан мен бюджет комитетинин да жетекчисине кайрылат элем, Данияр Эмекович аз биякта жок экен. Бул маселеге көңүл буруп, биз бюджеттен 2 миллиард таап бериш керекпиз. Мен буну комитеттин да колдоп берем, мен ойлойм депутаттардын баары да колдоп беришет. Рахмат.